урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, бүгүн биз кабыл ала турган чечим бул тарыхый чечим. Бүгүн биз Кыргызстанда диктатурага жол бербей турган чечимди кабыл алабыз же кабыл албайбыз. Эгерде биз бүгүн Лежачева не бьют, анан кетери кетти, Атамбаевдин өч алуу болуп атат деп ар кандай шылтоо менен уруксат бербей койсок, анда биз мындан ары тарыхасында ушул мыйзам бузса болот, эң жогорку, эң мартабалуу, эң бийликти мындай таасирлүү кызматка келген адам президент. Мындан ары эч качан эл астында мыйзам астында жооп бербейт деген аксиоманы президент катары мыйзамдаштырып коебуз. Кеп, урматтуу депутаттар, Атамбаевда эмес, анын персонасында эмес, кеп президент деген институттун жоопкерчилигинде. Бүгүн Кыргызстанда бардык саясат, бардык бийлик президенттин колунда экенин кимибиз андай эмес деп айта алабыз? Эгерде Атамбаевдин колунда азыр прокуратура, ГКМБ, сот, парламенттеги эң чоң, эң күчтүү фракция болгондо бул маселе күн тартибине коюлмак эмес. Ушуну айта коем деп Каныбек Иманалиев бир айдан кийин соттолуп кетмек Текебаевтай болуп. Анткени прокуратура, сот бир колдо болгон. Ошондуктан Атамбаев болуп турганда бул импичмент маселеси өткөн эмес. Бүгүн өтүп атат. Анткени Атамбаевдин катасы эң чоң катасы. Ушунча жыл саясатта жүрүп, оппозицияда жүрүп, бир чоң катасы бүгүнкү күндү тарыхты ойлогон эмес. Ал ойлогон прокуратура, сот, парламент мага лояльный болгон күчтөр менин тегерегимде өмүр бою болот деп ойлогон. Мына бүгүн ал катасынын тарых көрсөтүп атат. Ошондуктан урматтуу депутаттар, бүгүнкү окуя, бүгүнкү мына саясий, биздин чечим саясий, юридикалык бааны прокуратура берет. Биз саясий чечим менен бүгүн кол тийбестигин гана алып коюшубуз керек. Кол тийбестик бул анын мындай кылмыш жоопкерчилигине тартылбайт деген сөз. Ошондуктан биз бүгүн кол тийбестигин алып мыйзам астында баары бирдей деген принципти, неотвратимость наказания деген принципти, 6 миллион элдин укугу бирдей деген принципти орнотсок, мындан ары прокуратура өз сөзүн айтыш керек. Эгерде мына жерде генералды прокурорда келип качышса жакшы болмок. Мен генералдын прокурорго дагы айта турган сөзүм болмок. Эгерде Маевскийдей кылып бирөөнүн жаласы менен сот мындай иш козгосо Атамбаевка, эгерде Канат Исаевдикиндей кылып 9 жыл, 10 жыл мурунку ишти алып чыгып козгосо, эгерде бир туура мындай адвокатский лицензия менен Салянованы соттогондой соттосо, мен биринчи болуп Атамбаевдин укугун колдоп чыгам. Мыйзам бузулуп атат, процедура бузулуп атат, далил жок деп. Анткени урматтуу депутаттар, урматтуу ушул генералдык прокурор, мындан кийин бул иш резонанстуу иш, бул эң чоң мына постсоветтик мамлекеттеги биринчи же экинчи резонанстуу иш. Мына азыр дүйнөлүк прессанын баары жазып атат. Көп дүйнө коомчулугу бул окуяга көңүлүн буруп атат. Парламент лишает неприкосновенность президента деп. Ошондуктан муну журналисттер, укук коргоочулар, эл аралык уюмдар, жалпы 6 миллион эл бул окуяны аягына чейин көзөмөлдөп карап турат. Ошондуктан прокурор, генералдык прокурор жеке ишти көзөмөлгө алып, ар бир следственный мероприятияны, ар бир ишти кынтыксыз аткарыш керек. Кичинекей бир шек жаралып калса, анда генералдык прокурор уят болот, анда президент уят болот, өзүнүн баягы кайым айтышкан оппоненттин соттотуйду деп. Ошондуктан бул жерде мыйзамдын жогорку күчү орноп, мыйзам кынтыксыз иштеп, эгерде Атамбаевдин күнөөсү болсо ал жоопко тартылыш керек. Эгерде бир дагы иш далилденбесе, тийиштүү мына мыйзамда кандай болсо далилденбесе, анда ал акталып чыгыш керек. Биз болгону кол тийбестигин гана алып атабыз. Таза оюн болсун, таза эреже болсун. Эгерде биз бүгүн кол тийбестигине тийбей койсок, анда ушул маселе ачык бойдон калат. Анын кылмышы бар болчу, парламент анын аберин жаап жол бербей койду деп. Ошондуктан мыйзамга салалы, мыйзам чечсин, мыйзамдын жогорку күчү камсыз болсун. Анан урматтуу депутаттар, бул окуя кийинки президенттер үчүн дагы чоң өрнөк, чоң сабак болот. Кийин Кыргызстанда канча президент болсо, канча мамлекет башчысы болсо, ошонун бардыгына бул окуя чоң сабак болуш керек. Бир гана президент эл астында жүзү жарык болуп, кийин минтип парламент аны талкуулабагандай кылып, кийин ага баягы
тарых кайыш айтпаганда ош үчүн президенттин бир гана эрежеси болуш керек. Ал таза болуш керек, ал авири таза болуш керек, ал колу таза болуш керек, ал Атамбаев кетирген каталарды кетирбеш керек. Ошондо биз ушул бүгүнкү күндөгү тазалануу процесси деп коет бүгүн. Бүгүнкү күндөгү саясий чечимибиз тарых астындагы эң туура чечимдерден болуп калат. Кеп ал жана Каныбек Иманалиев айтпады, 6 күнөө деп. 6 күнөө бул жана инициативный группанын гана күнөө, мындай күнөө койгон айыптоосу. Биз бүгүн сиздер менен тергөөчү эмеспиз. Биз ар бир следственный мероприятияны өткөргөн жокпуз жана өткөрө албайбыз. Ошондуктан биз күнөөсү барбы же күнөөсү жокпу деп так кесе эч ким айта албайбыз. Ошондуктан биз бул сөздү прокуратурага узатып атабыз. Мындан ары процедураны прокуратура иш алып барат. Прокуратура мен жана башында айтып кеткендей ачык айкын массалык маалымат каражаттары менен улам-улам ай сайын, жума сайын пресс-конференция өткөрүп, коомчулукту мындай маалымдап, кайсы процедуралар болуп атат, кайсы далилдер бар, кантип соттоп атабыз деп жалпы коомчулуктун астында Атамбаевдин болгон күнөөлөрү болсо, элге ачык айтыш керек. Ал эми эгерде айтылган айт 6 айыптын далилденбегендери болсо, аларды далилденбеш керек деп айтыш керек. Ал эми биз сиздер менен ушул боюнча аягына чейин калыс болуп туруп, өзүбүздүн калыстыгыбызды ар дайым айтып, эгерде күнөөсү жок болсо, эгерде прокуратура анын укугун бузуп атса, биз болушуп Атамбаевке эмес, мыйзамдуулукка болушуп чыгууга биздин моралдык дагы, мыйзамдык дагы элдин астына берген антыбыз боюнча да биз ошол мыйзамдуулукка тикелей тике турушубуз керек. Анан мен башында айткандай, бул жерде кеп прецедентте. Эгерде кийинки президенттерге сабак болсун десек, биз бүгүн бул чечимди кабыл алып беришибиз керек. Урматтуу депутаттар, Кыргызстанда бүгүнкү биздин конституция боюнча, бүгүнкү мыйзамдар боюнча эң жогорку кызмат бул президенттин кызматы. Президент мыйзамды бузбаса, президент өз билгенин кылбаса, президент жанагындай Атамбаев түзгөн прецеденттерди түзбөсө эле бардык вертикальда, парламентте дагы, аткаруу бийлигинде дагы, күч органдарында дагы, сот органдарында дагы мыйзам бузуу токтойт, ушуга ишенип койгула. Эгерде башында мыйзам сакталбаса, ушу башкы институтта, башкы рычагта, анда мыйзамдар ылдыйкы вертикаль боюнча кандай бузулса ошондой бузулуп келе берет жана жүрө берет. Ошондуктан урматтуу депутаттар, бүгүнкү биздин чечим тарыхый, тарых астындагы сиздердин, биздердин бардыгыбыздын жоопкерчилигибиз. Биз өч алуу же болбосо бир башка себептер менен эмес, мыйзамдын жогорку күчүн орнотуш үчүн, калыстыкты орнотуш үчүн, кийинки биздин баардыгыбызга парламент үчүн дагы бул сабак болуш үчүн биз бүгүнкү саясий чечимди кабыл алышыбыз керек. Рахмат. Рахмат, урматтуу жарыш сөзгө чыккандар, суроо бергендер, баарыңыздарга рахмат. Өзгөчө рахмат Асел Сөзбекова, сиз профессионал юрист катары ток этер эң маанилүү кийин сот процессинде балким талаш тартыш жарата турган 4 суроо бердиңиз. Мен ошол 4 суроого жооп берейин. Биринчи, Атамбаевка такыр иш козголбошу керек эле дедиңиз. Анда Конституциянын 16-чы статьясын өзгөртөлү. Ал жерде жазып турат: Кыргыз Республикасында мыйзам жана сот алдында бардыгы бирдей деп. Жок, Атамбаев Конституциянын үстүндө турат деген статья тапсаңыз, мен могу ишке келишпейт элем. Бул биринчи факт. Экинчи, эмне үчүн дүйнөдө 21 президент соттолот да, экс-президент кылмыш үчүн 22-нчи Атамбаев соттолбош керек? Мен сиздерге санап берейин. Бразилиянын президенти Русеф, Аргентинанын президенти Кришнер, Египеттин президенти кете сотто кайтыш болду Мурси, Кениянын президенти Кенятта, Грузиянын президенти кире албай жүрөт Саакашвили, Египеттин президенти Мубарак, Франциянын президенти Саркози байкуш мэр болуп туруп 5-6 жумушчу орунду жалган түзгөн деп соттолгон. Бул Атамбаевка караганда анын кылмышы деги эле кылмыш эмес. Фукумаро, Перунун президенти 25 жылга соттолгон. Тейлор, бул Гага соту менен дүйнөлүк правосудияга соттолгон. Кацаф, Израилдин президенти, Ерузельский, Польшанын президенти, Видела, Аргентинанын президенти, Саддам Хусейн, диктаторлор соттолгон. Ирактын президенти, Пиночет, Чилинин президенти, Милошевич, Сербиянын президенти,
Нарега, Панаманың президенті, Чаушески, Румынияның президенті, Качарян, Арменияның президенті, Южный Кореяның президенті, кечеден баштап, Украинаның президенті. Силер дүйнөлүк конвенцияда таап бергилеши, Кыргызстандын президенти соттолбош керек дегенде. Биз дүйнөлүк эл аралык субъективге мүчөбүзбү, мүчө эмеспизби? Демек, комиссия толук кандуу конституциялык чечим менен баратат. Экинчи эң жакшы сөз айтылды. Википедияда конфликт интереси момундай деп айтылган деп. Эң туура ошентип айтылган. Бирок кыргыз парламенти Википедияга таянып иш кылбайт. Википедиядагы документтер укуктук ченемдик акт эмес. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши жөнүндөгү регламенттин биринчи статьясын окуп берейин. Так болушун орусча. Согласно первой статье закона Кыргызской Республики о регламенте Кыргызской Республики, термины конфликт интересов и личный интерес имеют следующее определение. Был закон назван. Конфликт интересов – ситуация, при которой имущественные или другие личные интересы депутатов при исполнении возложенных на них обязанностей выходят в противоречие с общественными, государственными и национальными интересами. Дептруп, эмезинча, личный интерес – деген эмне. Личный интерес, материальная или иная выгода, которую стремится получить или получает прямо или косвенно для себя, для своих близких, должностей лица, жогорку кеңеши, депутата, результаты выполнения своих служебных обязанностей. Бир жумадан бери мен эмне личный выгода таптым? Атамбайдын фейктери жала жапкандан башка. Мен парламенттин ишенген ишенишин актайын дедим. Ал фейктер 3 күндөн жок болот. Личный выгода бар бекен менде? Личный переживаниядан башка личный выгода таптакыр жок. Мен муну конституциялык соттон да дал деп алам. Үчүнчү эң орчундуу суроону айтты. Ал нормативдик акт Кыргызстанда жок болсо эмне кылабыз деп. Башкача айтканда мындай суроо койду. Президентке иш козгоонун процедурасы жөнүндө закон жок деп. Эң туура дүйнөдө мыйзам практикасында эски кодекс менен жаңы кодексте айырмачылык болсо, жаңы кодекс иштейт. Ал эми ошол окуяны регламентке киргизген деги эле мыйзам жок болсо, акыркы документ иштейт. Акыркы документ 2018 жылы кабыл алган экс-президент жөнүндөгү мыйзам. Ошол экс-президент жөнүндөгү мыйзамдын 12-нчи статьясында ушунун баары жазылган. Бул жагынан биздин алып барган иш конституциялуу жана мыйзамдуу экенине мен 200% көрсөтмө бере алам. Далил бере алам. Үчүнчү чын эле Алмаш Шашевичти коргогон депутаттар, мен сиздерди сыйлайм саясий позицияңар үчүн. Адвокаттар келет. Мен аларга мындай деп айтам. Чын эле коргой турган болсоңор, силер кызык кыла. Мына биздин президент экс ак алып салгыл иммунитеттин барын өзү келсин. Ошондуктан эл ишенбейт. Значит, есть у вас за что бояться? Силер кызыктар болушуңар керек да. Кесиптештер, иммунитетин алып салгыла. Аны далилдей турган эчтекеси жок. Ал Кудай астында ак, эл астында ак. Дебейсиңерби? Ошондо биз силер тарап коебуз да. Эми жалпы корутунду боюнча, бул менин жоопторум. Корутунду боюнча 4-5 жагдай. Биринчиден баарыңыздарга рахмат. Айрыкча комиссияга рахмат. Жана суроо болду, комиссия кандай жоопко тартылат деп. Эртең да 10 жылдан кийин да биз комиссиянын мүчөлөрү ар бир кыргызстандыктын астында жүзүбүз жак. Бизге эч ким кысым көрсөткөн жок. Биз өзүбүздүн уят намысыбызды мыйзам кылып ошого таянып иш кылдык. 11 тең ар кайсы фракциядан оппозициялыкта, коалициялыкта бир добуштан добуш беришти. Баары чогуу катышып берди. Биз тарых астында, кыргыз элинин астында, мыйзамдын астында жүзүбүз. Ак ошонун далили катары менин бүгүнкү оппоненттерим биз чыгарган корутундуга бир тамга өзгөртүү киргизе алышкан жок. Урматтуу депутаттар, силер мени ошол жерден ката издесеңер болмок. Ката таап алган жоксуңар. Демек биздин корутунду мен ойлойм. Толук кандуу мыйзамдуу жана ушуга жардам берген эксперттерге чоң рахмат. Эң кызыгы, урматтуу депутаттар, эл аралык деңгээлдеги эксперттик топ биз менен параллелдүү иштеп,
Бүгүн ишин жыйынтыктап атат. Алардын жыйынтыгы дагы көрөсүздөр. 3-5% эле айырма экен. Алар бизди сындап атат. Силер Атамбаевка боору ооруп койсуңар, могу жерден дагы кылмышын табышыңар керек болчу деп. Бизди сындап атат. Эксперттүк топ алар дегиле бийликти иштеген адамдар. Алар таблица болуп басма сөзгө чыгат. Ошондо дагы жолу ишенесиздер. Комиссиянын ичинде бир да процедура бузулган жок. Бир да мыйзам бузулган жок. Акыйкаттуулук принциптери да бузулган жок. Үчүнчү жагдай. Биз 8 стадиянын 5-сүнөн бүгүн жыйынтыктап, 6-сы генералдык прокуратура жөнөтөбүз. Ошо 6-сы жөнөткөндөн кийин дагы бул маселе биздин тарыхыбызда биринчи болуп жаткандыгына байланыштуу ачык, айкын жана так жүргүзүш керек. Тиги Шыкмаматовду, Салянованы белизгейт кылган тарых ошо менен бүтүш керек. Жана эки депутат Кенжебек Сатымкулов менен Мыктыбек айтты да, саясий репрессия боюнча. Туугандар, телевизордон көрдүңүздөр. Атамбаев улуттук коопсуздук комитеттин төрагасы Сегизбаевди көрүп тапшырма берди, муну иликтейсиң деп. 8 ай бою КТР ушу 3 инсанды жамандоо боюнча мамлекеттик саясатты ишке ашырышты. Мамлекеттик. Бир адам бир адамды жамандаган боло берет. Бирок мамлекет жамандап атат үчөөнү. Үчөөнүн үй бүлөсү бар да, шайлоочулары бар да. Бирөө кечирим сурап койгон жок, урматтуу туугандар. Ушул тарых кайталанбасын да. Ошол белизгет аягы нөл. Андай документ жок экен көрсө. А бул саясий репрессия эмеспи? Мындан өткөн кандай репрессия бар? А кече Талгарбеков айтты. Саясий репрессияда атуу жок экен. Эгерде атуу болгондо алар 14 жыл алды, андан улуус эле атууга кетмек экен. Калматов, Бектурасанов, Талгарбеков, Куан Кадыров бар атууга кетмек экен. Атуу статьясы жок болгондон байланыштуу атууга чейинки эң улуу жазаны алыптыр. Урматтуу депутаттар, бир нерсеге ишенип койсоңуздар, мен ошол кыргыз элинин тарыхына байланыштуу китептерди чыгарып жүрөм. Өткөндө 20 томдук чыгарып, ошонун бир тому ушул акыркы 100 жылдыктагы инсандарга арналган. Иманал Айдарбеков, Абдыкерим Сыдыков, Жусуп Абдрахманов, Разаков, Усубалиев. Акыркы 100 жылда ошо китепти жазган адам катары кыргыздын эл башчылары мындай окуя кылган эмес. Мен ушуга жооп берем. Тарых астында жооп берем дебедимби? Мен ушуга жооп берем. Акыркы 100 жылда 20га жакын жетекчилер болгон. Амасов деген якут болгон, Беловский деген орус да болгон. Бирок бирөө дагы мынчалык кыргыз элине кыянатчылык кылган эмес. Мен ошого жооп бере алам. 4-чү жагдай. Бул иш сотко келсе жанагы Шыкмаматов айткандай Канат Исаевди соттогондой буламайлап соттосо биз ошондо атам экен. Тескерисинче Атамбаевди колдоп чыгабыз. Андай болбош керек. Бул Атамбаевдин соту бул Гага соту сыяктуу. Бай Нюрнберг процесси сыяктуу. Бүт адамдардын катышуусу менен, тараптардын катышуусу менен 2 жыл соронабы, 3 жыл соронабы. Себеби Нюрнберг процесси акыркы 60 жылда дүйнөдө фашизмди токтотту. Эми Атамбаевдин процесси Кыргызстандагы саясий диктатура маселесин токтотуш керек. Биз ошону талап кылабыз. Атамбаевдин соту баштала турган болсо, эл аралык укук коргоочулар келсин. ОБСЕ'ден, ООН'дон байкоочулар келсин. Кыргызстандын адвокаттар коллегиясы катышсын. Биз ошондой тарыхка күбө болуш керек. Эми сөңүмдүн эгерде дагы суроо болсо, жооп бергенге даярмын. А биздин регламентке ылайык биз комиссия токтомду алып чыга албайт экенбиз. Комитеттин төрагасы Канат Киризбеш азыр комитеттин корутусун окуп берет, ошого добуш берип койсоңуздар деп ойлойм.